Мынакей, чисто черная футлярная базовая платье, кыздар. Мынакей, караңыздарчы, эчтекеси жок ашыкча, зато сразу көзгө көрүнөт экен. Мынакей, могул жеринде сонун аксессуары бар экен, ташы, жеңи, подмышканы жабат, прямой, өтө жабышпайт экен бирок денеге. Ткани дагы вискоза, кыздар, ичи хбшка, сырты атлас, анан билинер билинбес жаткада экен, как будто тырыштай, бирок тырыш эмес, үтүктөсөңүздөр да кетпейт билинер. Аркасында дагы скромный разрезиги бар экен, тизеге жетип жетпеген. Мынакей, караңыздар, размерине ряд 48ден 54кө чейин, мен 48ин кийип турам. Баасы болсо 8500 сом экен, кыздар. Муну эртеңки күнү любой пиджактын үстүнө пиджак кийип алсаңыздар жарашат. Азыр үстүнө лен пиджактарды кийип алсаңыздар дагы сонун жарашат. Үстүнөн абайкаларды кийип алсаңыздар дагы прям өлөт да калат, акчардак болот да. Кыздар, жетишип, скрин кылып, талашып талашып алып калабыз.